Саламатсыздарбы! Бүгүн биз Инстаграмдан кантип онлайн иштейбиз, үйрөнөбүз. Инстаграмга киребиз. Кирип, өзүңүздөр страничка ачсаңыздар болот. Кааласаңыздар, жеке, мисалы, өзүңүздөр атыңыздар менен сүрөттөрүңүздөрдү коюп, бирок мен өзүм сүрөтүмдү койгон эмесмин. BIC деп жазганмын дагы, бул жерге о себе, өзүңүздөр жөнүндө жазасыздар. Мен предприниматель, ушинтип, обучение, путешествия, подарки, зарплата, ушинтип кооздоп жазганмын. Бул жака, так, то после продукциялары жөнүндө сүрөттөрүн чыгарганмын, зарплаталарны чыгарганмын. Сиздер дагы ушинтип чыгарсаңыздар болот. Анан кантип иштейбиз? Биринчи бул өзүңүздөрдүн страничкаңыздарды кооздоп алгандан кийин, мисалы, бул жакта киресиздер дагы, так, подписка таштап чыгасыздар. Мисалы, көбүнчө звездаларга, мисалы, Гүлнара Кахарова кирели. Бул 22 саат алдын, ошол 2-3 саат алдын киргизилген сүрөттөргө таштасаңыздар жакшы болот подписканы. Так, мындай айымдар баракчасы, мына ушул 2 саат алдын киргизилиптир. Мисалы, ушул баракчага подписка болобуз дагы, мындай ушу сүрөттөрүнө лайк басабыз дагы, бул жака адамдар лайк басканда нравитсяны басып туруп, лайк, подписка таштап чыгабыз. Мисалы, мына Бакулия, буга подписка, бул закрытый аккаунт экен. Нургүл, лайк басабыз дагы, подписка таштап чыгабыз. Ушинтип, ушундай кылып подписка таштайбыз. Анан бул СМСти жазбай турасыздар, сообщенияны алардан кайра сиздерге подписка, сиздерге кайра подписка болгондо жазасыздар. Кантип жазасыздар? Мынабул лентадагы сүрөттөргө дагы лайк бассаңыздар болот. Ушул жака дагы комментарийлерди жазып, мен кантип жазам? Мисалы, бул эжеге мен «Саламатсызбы» дедим. Мен өзүм кремдери, продукциялары жөнүндө отзыв, мындайча айтканда, сүрөттөрүн топпой эле чыгарганыма бул эже өзү кайрылып атат: «Саламатсызбы, кара точкаларды кетирген маскаңар канчадан, гарантия барбы?» Өздөрү байланышат. Бул эжеге биринчи «Саламатсызбы» дейм. Алар «Салам» дегенден кийин «Сизге сонун сунушум бар эле, карап көрсөңүз» дейт. Алар макул болсо, мен ушул даяр текстти жөнөтөм, алар кызыгат. Ушундай ар кимиси ар кандай жоопторду берет. Мына бул эже болсо: «Саламатсызбы, саламатчылык. Ушундай сиз үйдө отуруп эле 3-4 саат интернет аркылуу иштеп, чоң айлыктарга чыгууну, плюс белек алганды жана бекер саякаттарга барганды, автоунаа, квартирага ээ болгуңуз келеби? Анда байланышыңыз» дейм. Ушундай кызыкса, алар WhatsAppтан жазат же өздөрүнүн номерин берет. Ушинтип эле онлайн иштей бересиздер. Негизи Инстаграмдан эме жазсаңыздар болот, комментарий калтырсаңыздар дагы болот. Көбүнчө мына звездаларга, азыр көрсөтөйүн, звезда, так, мисалы, мынага калтыра турган болсоңуз, киресиз дагы, мына вставить кылып аласыздар өзүчө. Аны дагы үйрөтөм азыр. Мына вставить бассаңыздар да, ой, жок, азыр көрсөтөмүн. Мындай даяр тексттерден болот да. Ошону мына «Копировать текст», мына басып турсаңыздар, «Копировать» деп чыгат. Ошол «Копировать текст» ти басабыз. Булар копировать болду. Мына комментарийге кирип, вставить кылсак, мына чыгат. Ушинтип комментарий калтыра беребиз. Буга дагы лайк басып, комментарий калтыра беребиз. Мына ушинтип иштей беребиз.